Калкты каттоо кызматынын сайтында жарандарга керектүү болгон баардык маалымат барбы? Колдонуучуларга эмнелер керек? Документтерди тариздөөнүн инструкциясы, документтерди тариздөө процедураларынын түшүндүрмөсү, чет элдик жарандар үчүн маалымат, биометрикалык данныйлар боюнча ФАК, калкты тейлөө борборлордун даректери, байланыш номерлери жана иш графиги, статистика, документтерге байланыштуу көйгөйлөрдү чечүү, суроолорго жооптор. Сайтта эмнелер бар? Колл борбордун телефон номери, көрсөтүлгөн кызматтардын тизмеси, жаңылыктар, мыйзам чыгаруучу база, мамлекеттик кызматтар порталына шилтеме, структурасы жок көп сандагы маалымат, жаңыланбаган бөлүмдөр. Сайтта эмнелер жок? Ыңгайлуу навигация жок, суроо жооп бөлүмүнүн улам жаңыланып турушу, калкты тейлөө борборлорго электрондук кезекке туруу, компьютер иштей ала турган форматтагы статистика.